Bésame, bésame mucho. 2 күнүн ичинде интернет жылдызына айланган Ислам Ильязов күн сайын дал ушул залдын ичинде спорт менен гана машыгып чектелбестен, ырчылык өнөр менен дагы алектенет. 22 жаштагы Ислам тубаса таланты менен көпчүлүктүн сүймөнчүлүгүнө татыды. Бул жигит бокс, эркин күрөш жаатында жетишкен ийгиликтеринен тышкары, обондуу ырларды мыкты аткарат. Анын спорт залда ырдап жатканын достору телефонго тартып, интернетке жайгаштырышкан. Бул тасманы көргөндөр көбөйүп, баары эң жакшы деген бааларды берип жатышат. Жаңы эле жаз жамгыры төккөн эле, капкараң ай карагаттай көзүң менен. Мындай тунук мукам үн баарына эле бериле бербейт. Профессионалдуу ырчылардан кем калышпаган Исламдын музыкалык сабаты жок. Үй бүлөсүндө андан тышкары инилери дагы ырдайт. Ырчылык өнөр аларга атасынан берилгенин айтат жаш талант. Ислам бир гана кыргыз тилинде ырдабастан, орус, англис, италия, испан тилдериндеги чыгармаларды аткарып, дүйнөлүк классикага басым жасайт. Счастье вдруг в тишине постучалось в двери. Неужели ты ко мне? Верю и не верю. Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Буга чейин Ислам спорт жаатында өзүн мыкты көрсөтүп, бир топ ийгиликтерди багындырган. Бирок жан дүйнөсү музыканы эңсеген талант ээси өзүн спорт жаатында көрө албайт. Мүмкүнчүлүк болуп калса, чоң сахнага аттануу ниети бар. Ырчы болуу анын бала кезинен берки кыял экенин айтат. Спортто мен башкача ырахат алам да, мен спортсуз да жашай албайм. А музыка таптакыр бөлөк, айтып бере албайм да кандай. Ырдап атканда өзүм ырахат алып, ушул добушту мен чыгарып атам, мен ырдап атам деп, ушундай жан дүйнөм мындай жыргайт да кадимкидейчи. А экөөнү салыштырсак, мен албетте музыкага жакын адаммын да, спорт бул өзүм үчүн да. Кийин бирөө көрүп, мен чоң сахнага жетелеп ээрчитем десе, мен каршы эмесмин, мен даярмын. Россиянын «Голос» теле берүүсүнүн финалисти, эстрада жылдызы Кайрат Примердиев Исламдын ырдаганын интернет айдыңынан угуп, дароо эле жактырган. Анын айтымында, бул жигит чоң сахнада салмактуу орун ээлегенге мүмкүнчүлүгү бар. Негизи ырдаганын көрдүм, ырдаганын уктум. Туура интонировать этет экен, туура ырдайт экен. Үнү дагы мындай баритон, лирический баритондой угулду да примерно. Ислам жакшы экен. Кудайым буюрса, эгер ал кааласа, сахнага чыгам деп кааласа, менимче, анын сахнада кыргыз эстрадасында өзүнүн ордун таба тургандай эле жигиттей көрүндү. Кудайым буюрса, болгону баягы колдоо керек. Ислам Ильязов келечектеги юрист, бирок анын музыкалык дагы билим алып, чоң сахнага сүңгүп кирүү планы бар. Учурда ал чакан кечелерде гана ырдап келет. Влекут ли мечты небывалые, цветут ли цветы запоздалые, все так же рыдает шарманка, в Париже она чужестранка. Кайыр Жайлөбекова, Урмат Үсенов, НТС.